кол чатыр болбосо чоң чатыр бар. Оштун көлөкөдө отурган жетекчилери сынга кабылды. Бүгүн 31 августта өлкөдө эгемендүүлүктүн 27 жылдыгы белгиленип жатат. Аталган майрам Ош шаарында да белгиленип, анда шаардын борбордук аянтына облус башчысы Узарбек Жылкыбаев менен мэр Талабек Сарбашев майрамдык салтанатка көз салып жаткан учурунда тартылган сүрөтү социалдык тармактарда кызуу талкууга кабылды. Ошол эле учурда президент Сооронбай Жээнбековдун экс-президент Ураз Отунбаева, премьер-министр Мухаметкали Алгазиев, Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков, Бишкектин мэри Азиз Рахматов, Куралдуу күчтөрдүн Башкыртстандын башчысы Райымберди Дүйшөнбеев, Жогорку соттун төрайымы Айнаш Токбаеванын Бишкектеги борбордук аянтында тартылган сүрөтү менен салыштырышууда. Андан сырткары Оштун жетекчилери президенттен айырмаланып жумшак отурушташтарга отурушканын, салтанатка чакырылган аксакалдар күндүн алдында жөнөкөй эле отурушташтарда орун алгандарын сынга алышууда. Сарыбашев 2016 жылда эл аралык иш-чаралардын биринде тартылган сүрөт аркылуу коомчулуктун сынына кабылган. Анда облус башчысы кол чатырынын артында эки киши карматып отурган. Кырчын жайлоосуна жаңы тараткандардын абалы кызуу талкуу жаратууда. 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына карата Кырчын жайлоосуна курулган тараткандардын абалы социалдык тармакта кызуу талкуу жаратууда. Интернет колдонуучулары тараткандардын азыркы тапта мышык эле турган абалын сүрөткө тартып жарыялаган. Сүрөттөрдөн жаңы курулган тараткананын ичинде булганган кагаздардын, желим бөтөлкөлөрдүн баш алман ташталганын көрүүгө болот. Ал турган тараткананын полуна төшөлгөн линолеум кагаз эмптен сыйрылып жаңы ажатканадай көрүнбөйт. Дагы бир маселе тараткананын ичине кагаздар, кол жууганга самын жана абан жыттандыргычтар коюлган эмес. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн караштуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги Кырчын жайлоосуна 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына карата тараткананы жасап орноткон. Бул иштин жалпы баасы 2,301,700 сомго бааланган. 5 орундуу контейнер тибиндеги бир тараткананын баасы бардык чыгымдарды эске алганда 287,718 сомду түзгөн. Ошондой эле кошумча жыгачтан жасалган 20 тараткана орнотулары айтылган. Өзгөчө кырдаалар министрлиги жаңы алынып келген унаалар боюнча сынга жооп кайтарды. 30 август күнү өзгөчө кырдаалар министрлигине Япония өлкөсү менен Бириккен Улуттар Уюмунун колдоосу аркылуу сатып алынган Nissan пикап үлгүсүнө 22 унаа жана авариялык куткаруу жабдуулары берилген. Алардын биринин дөңгөлөктөрүнүн дисктери баш болуп калганын айрым интернет колдонуучулар талкууга алып, ушундай болсо жеп калайын деп алмашта салышканго деген пикирлерин жазышууда. Жогорудагы жагдай боюнча өзгөчө кырдаалар министрлигинин басмасөз катчысы Элмира Шерипова түшүндүрмө берди. Дөңгөлөгүн дисктер башка болуп турган унаа биздин Ош облусундагы авариялык куткарууга пайдаланып жүргөн унаабыз. Ал 2013 жылы алынып келинген. Аны жаңы унааларга тиешеси жок. Кечээ аны суучулар кызматына өткөрүп берип, Ош облусуна жаңысын бердик, деди Шерипова. Оштогу бала бакчада 3 жаштагы бала көз жумду. Ош шаарынын номер 40-чы бала бакчада тарбияланып жаткан 3 жашар бала төшөктө уктаган бойдон ойгонгон эмес. Алдын ала маалыматтар боюнча окуя 28 августта болуп, баланын ата энеси азырынча арыз менен тиешелүү органдарга кайрыла элек. Жетекчиси Максатка Маметованын айтымында, бул мекеме Ош шаардык мэрия жана билим берүү башкармалыгы тарабынан каржыланып, балдар акысыз тарбияланат. Биздин бала бакчага балдар дарыгердин көзөмөлү менен келишет. Бала бакчада дагы өз үстүн дарыгерибиз бар. Каза болгон бала ушул жылдын февраль айынан тартып бизге келген. Дарыгерлердин уруксаты менен кабыл алынган болчу. Бирок апасы балада эпилепсия бар экенин айткан эмес. Биз аны бала каза болгондо гана билдик. Апасы бизден кечирим сурап, эч кандай доом жок деп түшүнүк кат жазып берди. Апасы баламды бала бакчага албай койбосун деп оорусун айткан эмес экен. Кошунаарда баласы ооруп, тез жардам чакырып турганын айтып беришти, деди жетекчи. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын усулчусу Тынчтык Бекташ бул боюнча учурда Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан тергөө иштери жүрүп жатат. Каза болгон баланын оорусу бар экен, деди ал. Маалымат була Турмуш КЖ сайты. Ошто бажы кызматкери жергиликтүү кеңештин депутатынын сабап салды деп шектелүүдө. Мамлекеттик бажы кызматынын Ош облустук башкармалыгынын кызматкери Эмилбек Кимсанов Кара Суу районунун Мада айылдык кеңештин депутаты Тургунбек Жумаевди сабап салды деп шектелүүдө. Бул тууралуу Азаттыкка Ош шаардык ички иштер башкармалыгындагы булактар билдиришти. Маалыматка ылайык, окуя аз күн мурдараак болгон. Кимсанов жергиликтүү кеңеш аркылуу Мада айылынан жер сатып алууга аракет кылган учурда Жумаев каршылык билдирген. Натыйжада бажы кызматкери депутаты Ош шаарынын Кулат Кичи районунун жакта жайгашкан өзүнүн үйүнө алдырып келип, бир нече балдар менен сабаган. Ал Жумаевди арматура менен уруп, тапанча менен опузга алганы айтылды. Тургунбек Жумаев бир нече күн ооруканада жатып, араң өзүнө келген. Кимсанов менен Жумаевдардын өздөрү менен байланышууга мүмкүн болгон жок. Жабырлануучунун жакындары ушундай окуя болгонун ырастап, бирок комментарий берүүдөн чочулап турганын айтышты. Факт боюнча кылмыш иши козголгон же козголбогону азырынча белгисиз. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын баспасөз кызматы комментарий берүүдөн карманууда. Ишенимдүү булактар Эмилбек Кимсанов мамлекеттик бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраевдин өкүл баласы экенин тастыкташты. Кимсанов бажыда иштен сырткары Кыргызстан дзюдо федерациясынын Ош облусу боюнча жетекчиси. Маалымат була Азаттык КЖ сайты.